Ассалому алейкум, достор! 28 октябрь 2022 жыл, Жалал Абад шаары, Жаштык көчөсү, Көк Арт микрорайону. Мына тротуарды мамлекет мэриянын атынан зорго кылып берди да. Бирок келди да, мына жерде бир жеке ишкер мойка куруп, тротуарды мындай бузуп атат. Андан сырткары тротуар бөлүп атат, мындай машина кирип чыккан үчүнчү. Эми бул тротуар да, бул баягы машина кирип чыга турган жер эмес да, машина жүрө турган тротуар акырын өлүп атат. Жеке ишкер мындай бузган да асфальтты, артынан асфальттап койгон да эмес. Нары жакта дагы кудду ушундай эле бир мойка ачылды, аны да азыр көрсөтөбүз. Кийин мынакей машиналар мындай кирип чыгат, жолду өлтүрөт. Тротуарда өткөн пешеход, колясочник, велосипедисттерге тоскоолдук берип атат. Буга мындай ким уруксат берет ушуну ачылганга? Атайын мындай мыйзам боюнча, архитектура менен согласование өтүш керек. Мына экинчи мойка. Бирок келиптир да, мындай нагло, страшно дегендей тротуарды бузган. Канализация кулады, бияк кулады, нары эле. Андан сырткары жолду да бузган жок. Өзүнөн кийин эмне, асфальт да такылып койбоду да. Мына не остановка, остановканын артынан дагы бир нерсе. Бул бир кыштакпы, ардекен эле стол самозахватчиктер. Жалал Абад шаарынын мэриясы, ошого реакция кылып койгула. Кыйын болгон прокуратура, мынекей мамлекеттин кызыкчылыгы ушул жерде бузулуп атат, мамлекеттин мүлкү ушул жерде тепселенип атат. Реакция кылгыла.